Элге айтайын десем саламды, прожектор көзгө жалтырап, көрө албайм, тетиги жак караңгы. Көздү жеп баратат моолар, балдар, алып койгулачың аларды. А мен элди көрбөсөм, кантип айтам баянды? Ырас кылдың ушуну. Анча мынча көзүмө эмиң эл көрүнгөн учуру. Буларды көрбөсөм, кантип жарашат? Көрүш керек булардын, анткени Алимбектин тукуму. Атайын келдим биерге, эмесең ырырдайын силерге. Айланайын алайым, айтпай кантип калайын? Камдап келдим силерге, көкүрөктөрдүн далайын. Анда мактанып айтам саламды, алай мал башыңар аманбы? Тамчы тамбай крышадан тамбашыңар аманбы? Жалаң чөптөн отургандар, жан башыңар аманбы? Өйдө карап тургандар, өтүгүңөр аманбы? Көкмөк чөптө отургандар, көчүгүңөр аманбы? Албетте, акын болгон соң айтыш керек баянда. «Что вижу и то пою», — дейт, көргөнүмдү айтпай каламбы? Калайык, сол жакта дагы экран, оң жакта дагы экран. Силер мени карабай, ошол жакты карап атсаңар, мен ортодо туруп эмне кылам? Ачыгын айтып ырдайлы. Экраны толтура алайдан көрдүм мындайды, а бирок өзүңдү карап ырдаган өтө эле неудобный турбайбы? Антсе да, агайын тууган калкыбыз эч тартпасын муңгайга. Бирөөсү болсо ЛТР, бирөөсү болсо Ош Прим, экөөсү катар тең экен. Бир эмес, эки каналдан ырдаган өзүм деле эрекем. Антсе да, маңдайымда дал ушулой айтылууң алай элекен. Гүлчөдөй болгон төр экен Бишкектен бери карата. Курсак деп элге тамаша, артисттер менен жанаша. Ай менен күндүн астынан, булуттуу күндүн үстүнөн учуп келдик алайга. Асмандан ГАИ сода токтобой сызып келдик алайга. Анча мынча жерлерде тытып келдик алайга. Келгенден кийин ырдайын, атыбыз кетсин далайга. Баятан бери карата баарыңа куруп тамаша, элдин баарын батырып стадион төрүнө, коноктун баарын батырып, бар пейили чачылып. Бүгүнкү мына оң жакта комплекс ачылып, майрамдын ошол үстүндө, майрам болгон чагында, артисттин баары келишип сайран болгон чагында, силердей улуу элге ырдаган ушул менин багымда. Эмесең андан айтайын, ырдабай кантип кайтайын? Алайдын келип төрүнө мен бакылдай бербейм ай сайын. Бишкекте филармониянын төрүндө иштеп жүргөн чагымда, кыйшык жерлердин акырын түстөп жүргөн чагымда, Осмонов мына Кыргызбай, өзүңөрдүн уулуңар, агабыз бар жанымда. Ошол киши кеп айтты, билесиңерби, эмнени айтты? Сагынган экен силерди, аалыдай акындан саламын айтып жиберди. Айланып келип саламын алып келип жатамын. Демек, келгенден кийин силерге ырдайын атайын. Токтогулдун комузун толгоп келдим атайын. Өнөрүм бар болгон соң, өргүп нерге жатайын? Ичимде бар таланттың анам мен кантип катайын? Отурган ушул калкыма оозуман ырым чачайын. Айланайын, мынабыл топтолуп турган калайык, акын болгондон кийин эми силерге обон салалык. Алай деген кандай жер, алай деген балдай жер. Издесең, бүткүл дүйнөдөн табылбайт балким андай жер. Кечээ жолборсту тирүү кармаган, жоо келсе катар жайлаган Бакал баатыр, Тилекедей баатыры сонун алайдын. Анан Курманжан датка сыяктуу асылы сонун алайдын. Алимбектей бийликең эмес, калкына жакыны сонун алайдын. Ак төрдөй болгон кар баскан төрү сонун алайдын. Чыйырчыктын белиндей бели сонун алайдын. Берекеси төгүлгөн жери сонун алайдын. Кызыл тилим какылдап, баятан бери бакылдап, мактасам деле кол чаппас эли сонун алайдын. Мынан эми колду чабышты, кичинең окшошконсуп калышты. Ой, жарыкты өчүргүлө десем, сапсем эле караңгы кылып салышты. Айтайынчы, дагы бир чындыктың айтам аныкпы? Айланайын Алайдын акими, Таалай брат, как дела? Горячий привет от меня. Надо будет, пою на русском, кыргызчам болот отмена. Келген элдерден кеп уктум, билесизби, эмнени уктум? Асфальтталып көчөлөр, мектеп, садик салынып, айтор медицина жакка да көңүл бурулат деп уктум. Келген элдин баарысы бүгүн майрамдап, премьер келди деп толкунданып жатышат. Анткени премьер болчу райондун майрамына ушундай премьерлер катышат. Антсе дагы силердин ишиңерге ийгилик. Эсен аман жүргүлө, жалпың эл журттун баарын сүйдүрүп. Ал эми Улан акем Примов Бердибайдын баласы. Мына бул каалайык журт калкына кылган ишин карачы. Больница салаң электен, спортзал сал дейт биринчи. Анткени ден соолукка көңүл бурууга айрымдар спортзалга үңүлчү. Элдин ден соолугу тың болсо, мамлекет чың болот. Мамлекет чың болсо, чыр болбой жалаң ыр болот. Мынабундай залдың ачтырып, элдин баарын чакырып, бүгүн кенен майрам жанында майрам кылып жатыптыр. Бүгүнкү майрамды дагы кош майрамга айландырып жатыптыр. Көрсө, көп кыялган алайлыктар батып жаткан турбайбы? Эгемендик жанадан спортзал бар жанында, бирок менен эки коён атып жаткан турбайбы? Эми төрүңөргө келген соң ушинтип толкунданып ырдайлы. Ой, Алайым! Баарыңарга ден соолук, өмүр берсин Кудайым. Ден соолугуңар чың болуп, эч ким тартпасын муңайым. Алайда бир дагы кишиң оорубай, таланттай главврачтар банкрот болсун ылайым. Мен жараткан Кудайдан ушундай жакшылыктарды сурайын. Бир жыл мурун илгери аалынын ушул билгени, андадан 31-августта ушерге аалы киргени. Жанагы райондук милиция башында Орал байке, кайдасың? Былтырда аалы сайраган, быйыл да аалы сайрасын. 2 жылдан бери карай бир райондун башында сиз жүрөсүз биякта. Шеф, эртерээк жогорула өсүп кетсең, ордуна мен болот элем деп Асилбек жүрөт тиякта. Бир орунда кечке чейин байлана бериш уятта, бир орунда кечкери айлана бериш уятта. Айланайын байкебай, майордуктуң алдыңыз, бирок көптөн бери неге сиз жогорулабай калдыңыз? Эми барчу жерге барыңыз, жылдыздай болуп жаныңыз, генералдыктың алыңыз. Тетигиң Асилбектей байкеме кислородун көп кыспай, Бишкекке министр болуп кетип калыңыз. Албетте, мындай тилекке кошулабыз баарыбыз. Дагы кимдин айтайын? Айланамды карасам, баары качып кеттиң өңдөнөт, аалы көрсө жайлайт деп сахнанын артына басып кеттиң өңдөнөт. А болбосоң, акындын айта берсең, ырлары кете берет доң өйдөлөп. Негизгиси тилерим, ой, кече Курманжан датка ким эле? Ааламдын элине ал үлгү болдуң, ой, бир эле. Мына Алайдан чыккан алыскы ааламга салдың, ой, дабышты. Кең Чүйдөн шабдан баш болуп, кече кеңешин сурап барышчу. Орустун генералдары опколжуп, сүрдөп калышчу. Анан Камчыбек даргаң асылып, калайык эстен таанышты. Энеси сактап калса деп, элдер чуулап барышты. А бирок өзүнөн сүйгөн уулунан да өйдөрөөк көргөн намысты. Өлүмгө тике кара деп, өз уулуна дем берген. Анчалык өтө сабырдуу көп чыкпас башка элдерден. Ошол Курманжан даткан энени мына ушул маңдайда турган эл берген. Демек, мен эминең ырымдайын, ол турган ушул элдерден да, курбу курдаш теңдерден. Эмиң айланайын, келген эл, эртеден бери карата бүгүнкү кубанычты көргөн эл, баарыңарга тилерим: басар жолуңар кең болсун, телегейиңер тең болсун, татканыңар силердин адал ырыскы жем болсун, ашканыңар силердин ашуусу бийик бел болсун, көрө албаган душмандын басар жолу кем болсун. Эсен аман жүргүлө, эрги өмүр сүргүлө, мындан аркы бактыңар Ала Тоо менен тең болсун. Кээде бир эле мыктын айынан, калкым, бир така кыйшык кагылат. Ошол бир таканын айынан бир аргымак чалынат, бир аргымактын айынан бир эрдин башың алынат, бир эле эрдин айынан бүтүн эл жоого багынат. Андыктан түз кагылган мыкка окшоп, түзүк жүрөлүң арыбак, жүрөктөрдүң ар дайым ынтымак менен дарылап. Жанагы тегирмендин чоң парасы эгерде жалгыз жатса, бул кайгы. Жалгыз жаткан ошол таш жалпайт албайт, куурайды. Эки таш эгер бириксең, анда талкан кылат буудайды. Дал ошонун сыңары көрсө, күч бирдикте турбайбы. Ыңкылап ырын ырдабай, келгиле, ынтымак ырын ырдайлы. Жалаң майрам болсун өлкөдө, биз тынчыраак ырын ырдайлы. Мына бул беш манжа турса беш бөлөк, анда беттесе душман чыргылат. Жалгыздап турса күчү жок, жандаса зөөкүр тындырат. Бешөөсүң эгер бириксең, анда бир койгон жерин сындырат. Ошон үчүн айтарым: жумулган колдой ар дайым уюм болуп туралы, келген элдей топтолуп, жыйын болуп туралы. Беттешем деген душманды бетке уруп туруп жыгалы да, кыйындыктын баарынан биз ынтымак менен чыгалы. Ынтымагыңар бек болсун, ортоңордо силердин ырыскы деген көп болсун. Алайдын эли сонун деп ар бир элде сөз болсун. Эми ырдай берсең, аалынын баягысы баягы, кечегиси кечеге. Кечке чейин бу жерде бакылдай берип нетели да, какылдай берип нетели. Артта да таланттуулардын баары бар, алардын айтпай кетсем таарынар. 6 күн ырдап берсе да, чарчабай турган жагы бар. Ар биринин сөзүндө шекери бар, балы бар. Алар да келип ырдасын, агайын тууган кабыл ал. Эмесең ырын аяктайт ушуну менен. Алыңар, эсен болгула баарыңар, ак бата болсун биз үчүн. Эгерсең арзыса, колду чабыңар. Кол чабуулар Төкмө акын Аалы Тоткочев агабыз, рахмат. Мына ушундай кыргыздын таланттары, кыргыздын күчтүү агаларыбыз бар. Азыр мына алабыз. Кыргызстан өнүгүп өссүн дегендер оң колун көтөрөбүз, Алай жергеси дагы өссүн дегендер эки колду бирдей көтөрөбүз. Эми шатырата кол чабабыз гана. Келиңиздер баарыбыз, майрамыңыздар кут болсун, кыргыз элим! Эгемендүүлүк кут болсун! Кыргыз эли, кыргыз желеги ар дайым желбиреп, элдин оозуна алынган күчтүү мамлекеттерден болсун. Дагы бир ирет, Алай жергеси, майрамыңыздар менен! Бүгүнкү ырчылар.